Достор, кандайсыздар? Бүгүн дагы бир жаңы проектке кирип атам. Бул проектке биз 10 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн бул жерди бастык, анан бул жерден өзүбүздүн адресибизди алдык. Ушул адреске биржадан же крипто кошелектордон акча которуп алсаңыздар болот. Мен Бинанстан котордум. 10 доллар 3 мүнөттүн ичинде келип түштү. Дагы бизге мынакей VIP 1 тарифи ачылды. Азыр ушул жерге кирип, биз үчүн 10 долларлык тариф ачылды, 30 күн иштеп берет экен 16 проценттин. Биз бул жердин үстүнөн басабыз, анан бул жерди басабыз. Успешно болду. Эми биздин 10 долларыбызды алды дагы, биздин балансыбызга 1 доллар 60 цент калды. Эми ушул акчаны чыгарып көрөлү, канча убакытта түшөт. Мына, достор, бул жерге 1 доллар 60 цент деп жаздык, бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, акчабыз успешно кетти. Азыр канча убакытта түшөт экен, аны көрөбүз. Бул жерге кирип, бул жерди басып киресиздер, анан «Финансы» деген жерде киресиздер. Бул жерде 10 доллар салынган турат. Бул жерде 19тан 37 мүнөт өткөндө 1 доллар 60 цент чыгарганыбыз турат. Trust Wallet кошелекке келип түштү. Бир обновить этебиз. Мынакей, 47 болуп 48 болду. Биздин балансыбызга 1 доллар 60 цент 19тан 37 мүнөт өткөндө 142 сом биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан чыгардык, достор. Бул жактан дагы бир мүнөттүн ичинде акчабыз келип түштү. Бул VIP 1 тарифи 30 күн иштеп берет деп атат. Биз 10 доллар салып, ошондо 1 доллар 60 центтен 30 күн чыгара алат экенбиз бул сайттын айтымы боюнча. Бирок, албетте, риск бар, канча күн иштешин эч ким билбейт. Ал эми экинчи, бул 60 доллар салсак, күнүнө 16,5 процентин иштейт экенбиз. 60 доллардын 16,5 процентин иштейт экенбиз. Андан кийин 140 доллар салсак, мунун 16,50 процентин иштейт экенбиз. Ал эми 350 доллар салсак, мунун 17 процентин иштейт экенбиз. Андан кийинки 800 доллар салсак, мунун дагы 17 процентин иштейт экенбиз. 2000 доллар салсак дагы 17,50 процентин иштейт экенбиз, 30 күн иштеп берет экен. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. Ошондо карап чыгарып көрөсүздөр. Ошондо биз 10 доллардын 16 проценти 1 доллар 60 цент болот экен. Ошондой эле бул 60 доллардын дагы 16,50 проценти канча болот экен, буну эсептеп же болбосо акча салгандан кийин көрө алат экенсиздер. Ошо, достор, ушундай кылып иштейт экенбиз. Биз бул жерде VIP 1 гана тарифин сатып алдык. Өзүңүздөр көргөндөй, 10 доллар салып, 1 доллар 60 центтен иштеп жатабыз. Анан андан кийинки бул, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ошол ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат: биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ушундай, достор. Анан бул жерде белектин сүрөтү турган жерди бассаңыздар, эгерде артыңыздагы адамдар 60 доллардан өйдө акча салса, ушул жерди бассаңыздар, ушунун айланасындагы доллар бонус катары түшөт. Анан бул жерди басып, албетте, админ менен байланыша аласыздар. Ошо, достор, ушундай бир сайт. Анан кантип киребиз деген суроолор болуп атат. Описанияда ссылкасы болот, ошол ссылка аркылуу кирсеңиздер болот. Бирок эскерте кетчү нерсе, риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Өзүңүздөр көргөндөй, риск бар үчүн мен эң кичинекей гана тарифин сатып алып иштеп жатам. Ошол, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, тынч болуңуздар.